Assalamu alaikum. Qanday sizlar hurmatli Tezxabar kanalining ko'ruvchilari, qutmandu kuningizlar menen. Men bugun Bishkek shahrining Uyda tarafındagi Arashan ayinda kelib qoldim. Ushul yerdan sotila turgan bo'sh yer tilkasi bor ekan, 8 sotok. Oshani ko'rsatmoqchiman tug'andar, daregi munday. Bishkek shahrining janaqa sizlar Almatinka ko'chasi bilan tup tuzli uyda chiqib berganingizlarda, tegi yerda o'ng tarafqa qayrilib turib Arashan tarafqa kirib ketadi. Mana yerda ko'prikda Royal Fish bor. Oshundan o'tganingizlardan keyin yana beri Chunqurchaq tarafni qarab qayrilasizlar. Bursda mechit bor, bilasizlar, bu yerda Teologiya universitet. Ushundan o'tganingizlardan keyin bu yerda Arashan degan ayil boshlanadi. Tug'andar, ushul mana ol universitetdan o'tganingizlardan keyingi birinchi ko'cha menen sizlar o'ng tarafqa qarab kiresizlar. Kirsangizlar bir 300 metrdek yurganingizlardan keyin sol tarafqa Qidiralı Ulu Qurman degan ko'chaga qayrilasizlar. Tug'andar, men sotila turgan yer tilkaga yetib qoldim. Biz turgan ko'cha bu Qidiralı Ulu Qurman ko'chasi. Janaqi asfaltdan tüp düz mana ol kunbatish tarafqa kirsangizlar tegi mansardni ko'rib turasizlarmi? Ошол мансарттын тушунан эле берки сол тарапка, тоо тарапка карап туруп эле кайрылсаңыздар, дээрлик бир 300-400 метр өйдө чыга бергениңиздерде жолдун сол жак бетинде мына ушул дал ушул жер тилкеси сатууга коюлуп атат. Мунун ээси мен менен чогуу азыр. Ассалому алейкум, кандайсыз байке? Салам, жакшы өзүңөр. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Шүгүр, рахмат. Бала чака тынчпы? Шүгүр, рахмат. Өзүңөрдө? Жакшы, шүгүр. Кызматка чакырган экенсиз, келип калдык. Оо, кызматка чакырдык, жер сатайлы деп. Жер сатайын деп атасыз. Канча соттук бул? 8 соттук. Машалла. Узуну 40, туурасы 20. Узуну 40, туурасы 20. 8 соттук экен. 8 соттук. Так, бул үйдүн бурчунан башталат. Бул жака 20 метр. Азыр те арт жагынан көрсөтөйүнчү. Так, арт жагыны көрүп турасыздарбы? Мына ушул шифр бүткөн жерден, ошол жерден пескоблоктун уланган жери турат. Демек, арты тарабы ушул жерден, көчө тарабы болсо, мына ушул дал мына ушул мен турган жердин тушунан болуп калат экен, мына ушул жерден болуп калат. Бул жагы сет. Неге 8 сот чоң жер эй? Шаардын ичинде 4 сотко батып кетип атабыз го. Ошол узакты кенен-кенен берген үчүн 8 сот экен. Анан мен участогуңуздардан тегиз анан 4 бурчтук квадратный экен, а? Бурчтук. Сонун жер экен. Э мына аларга караганда мындай келиптер 3 бурчтук, меники 4 бурчтук экен, а? Анан мына ал көчөлөрүңүздөр да шахматный сонун жайгашкан экен да, баягы айылдагы эме шаардагы новостройкаларга окшопчу. Бул жерде эми кошуналарыңыздар жаңы-жаңы келип атыптыр, а? Жаңы-жаңыдан келип атат. Мурдатан келгендер бар, мынтип бак сак эгип, мурдатан отур ташып, мынтип жашагандар бар. Машалла, сонун. Туугандар, мына тоонун артында баарыңыздар жакшы билесиздер. Бул жакта баягы Чуңкурчак, лыжный базалар ушунун артында. Бул жагы болсо мына кой таштын өрөөнү. Сонун, негизи мына ал таза аба, сонун шамал болуп турат экен, жеңил жел болуп, а? Таза аба, шаарга караганда салкын болуп турат. Көпчүлүк адамдар бул жака ошол дача сыяктуу кылып куруп, анан биротоло эле жашаганга келип алып атат экен, а, бул жерге? Ооба, ошентип акырындан келип атат. Так. Көбүнчө ошо таза аба деп элдер бияка келип атат да. Байке, эми бул жерди эмнеге сатып атасыз, ошону айтыңызчы. Чынын айтканда ини, мен сатпайт элем, шарт бир аз болбой калды, анан даяр үй алсам деп шаар ичинденчи. Ооба. Строй материал кымбат. Строй материал кымбат, ошондон бир өзүм жетишпей калам деп. 3-4 жыл мурда болгондо салат элеңиз. 3-4 жыл мурда болгондо салат элем, азыр ошол эле көтөрүлүп кетти. Андан көрө даяр үй алсам деп. Туура. Негизи эгер жакшы үйлөр болсо үстүнө кошуп бересиз, а? Шаардын ичинен алмашуу жолу бар экен туугандар. Даяр үй болгон болсо, шаардын четинде новостройкалардамбы, шаардын ичинен өзүңүздөр сүйлөшүп, сунуштап көрөсүздөр. Эгерде ушул жактан участок алам деп жүргөн болсоңуздар, сиздердин үйүңүздөргө бул жердин ээси акча кошуп берет экен. Аны өзүңүздөр келишип сүйлөшүп аласыздар. Эми баасын айтып коюңуз, канча сурап атасыз баасыны? 33 деп атабыз. 33. Сүйлөшүү жолдору бар. Сүйлөшүү жолдору бар. Түшүрүп бересиз. Бул жакта негизи жердин баалары кандай болуп атат? Жердин баалары биякта 40-45 дегендер бар. Мен андай дебей элем, 33 деп, анан сүйлөшүү жолдору бар. Эми 45-тер мына ал жолго жакыныраак жерлер, угловой жерлер болсо керек, а? Угловой деп. Негизи мына сиздикиндей жерлер канча? 30-35 30-35 мен мындай эл катары эл сатыла турган бааны коюн. Туура. Суу свет бар. Кызыл китеп. Свет тартылып тур, көрүп турасыздар, а? Кызыл китеп өзүңүздүн атыңызда. Жакшы. Анан суу кайерден чыккан? Өткөнбү? Мындай киргизгенсизби үйгө? Мына ал жерге элекмин, бирок колодец бар. Кайсыл жерде? Оо, жеринде бар, мен көрсөтүп койсок болот. Так. Колодец чукуп койгонсуз, труба көрүнөт. Труба көрүнөт. Мына жерде. Мына жерде колодец бар экен. Жакыныраак барып көрсөтүп коелу мына. Көрүп турасыздарбы? Мынакей. Бетин жаап, жандарын кирпичмен уруп коюпсуз, а? Жакшы. Сонун.
Dokumentlerinde hiç kanday ızıçısı yok mu? Yok, özüm hakkında. Zalog arası yok ha? Yok, hiç kanday anlayı yok. Hmm. Tuğandar, Araşan'dan sizler yer uçaskasını, pustoy yer uçaskayı izleyip jürgen bolsoñuzdar, anda ekran astındagı nomerlerge çalıñızdar. Mına uşul Kıdıralı oğlu Kurman degen köçödön. Köçölörünü de baykap turasızlar. Men bir 2-3 ay burada kelgenimde bul jerde asfalttar eme mına uşul joldor mындай tegizделген эмес эле. Азыр сонун кылып трамбовкалап коюп тур, асфальт да эле болуп калып тур. Плюс асфальт болот деп ошолонго мо шакыл төп трамбовка кылып койду. А, асфальт да болушу мүмкүн бе? Болот. Машалла. Ал сүйлөшүп табыз. Газ кандай болуп атайын бул жерде? Газ дагы келет деп жүргөн. Анда сүйлөшүп кийинки жылдарга коёбуз деп аткан. Жакшы экен. Демек ушул участка сатылат туугандар 8 сотук, бул жагы 40, бул жагы 20. Тегиз жерден экен. Алып каалаган тарабыңыздарга үйдү салсаңыздардан болот экен. Алмашуу жолунда аны айтты. Шаар ичинен үй болсо үстүнө акча кошуп берет элек, аны өзүбүз сүйлөшүп алабыз деп айтты. Туугандар, жаккан болсо чалып көрүңүздөр. Биз өзүбүздүн милдетти аткарып көрсөттүк. Калганын өзүңүздөр такташып, баасын бычып, эгерде жерди нактылай сатып ала турган болсоңуздар, акчасын бир аз түшүрүп берет экен. Аны эсимен сүйлөшүп аласыздар. Саламатта туруңуздар.